Саламатсыздарбы. Ободо Геошондо программасы. Премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев бүгін жогорку кеңешке келип, коронавирустан чыккан оору менен байланышкан абал тууралуу маалымат берди. Жалпысынан анын сөзү кадыресейле карандар тууралуу кадыресе отчет болду. Аны кайсы болбосун мамлекеттин өкмөтү жасаш керек. Жол картасы деген терминдин ордуна гана алгоритм деген сөз пайдаланылды. Сөз түрдө бүткүл дүйнөлүк уюм менен макулдашылган алгоритмди иштеп чыктык. Бул оору менен кантип эгерде чыгып калса кандай кылып күрөшөбүз деп. Ошол алгоритм боюнча иштегенди биз медиктерди даярдоо, жергиликтүү бийликти даярдоо, республикалык бүт ушул ооруга каршы күрөшө турган органдардын кызматкерлерин даярдоо боюнча абдан чоң иштер жүрдү. Миңдеген медиктерибиз окуудан өттү. Кабыл алынып жаткан чаралардагы өтө деле өзгөчөлүү эмес, бир гана Кыргызстандын айырмасы анын жетекчилиги дайым теориялык божомол практикада 100% ишке аша тургандай аракеттенет. Бирок турмушта ар башка кокус нерселер болот. Ошондуктан кайсы болосун планды аткарганда ашыгыраак даярданып аракеттениш керек. Анткени эч нерсе эч качан так теориядагыдай болбойт. Аны баалардын өсүшү деле көрсөттү. Бұл күтілбеген жерден сырттан келген коркунуч болду. Азыр өзгөчө ынтымак керек, өзгөчө өкмөткө жардам бериш керек. Ар бир нерсени. Азыр жерден телефон чалып атат. Жөнөкөй антигриппин Мухаммедкалый Дүйшөкөев жок болуп атат. Парацетамолдор жок болуп атат. Масканын баасы менен ызычуу болуп атат. Базарларда ызычуу болуп атат. Ошонун баарын тез карасаңыздар. Негизги дары деп эксперттер эбак эле атаган парацетамолду деле көбүрөөк даярдап койсо болмок. Марли бет каптарды болсо ким болбосун тиге алат, бирок Кыргызстан өзү марля да чыгара албайт экен. Бүткүл экономиканы көтөрүп келатат деген орто жана чакан бизнес болсо, мамлекетте ошол кезде бар болгон 3,5 миллион бет каптын 1,5 миллионун дароо сатып алып, өз жеке пайдасын гана ойлогон. Ошолордун баарын катып, же башка мамлекетке сатабыз. Же болбосо кымбаттаганда сатабыз деп катып койгондор болду. Баары эле элдин түйшүгүн кошо көтөрөйүн деген болбойт экен. Баардыгыбыз аксагыбыз менен миңдегендей аксактар чыкты. Аксактар ошо дары-дармекти кымбаттатыш, унду кымбаттатыш, жада калса жана 5 сом турган масканы 50 сомдон сатканга, 100 сомго сатканга чейин. 2011 жылы Япониянын Фукусима атом станциясы цунами толкунунун алдында калганда, Япон коомунда кандай тартип сакталганын эстесек, заманбап коом менен кыргыз коомунун абалы ортосундагы айырма канчалык экенин түшүнсө болот. Бирок Кыргызстанда парадокс көп. Мисалга, Лондон биржасында мунайдын баасы көтөрүлсө да, ылдый түшүп кетсе дагы, Кыргызстанда бензиндин баасы баары бир көтөрүлөт. Доллар дагы ошондой. Азыр Мухаммедкалый Дүйшөкөев, сиз айтып кеттиңиз, нефтинин баасы түштү, 3 эсе түштү. 60-тан ашып эле 25-ке түштү кече. Анан ошол эле мезгилде айтып атасыз, бензиндин баасы ошол эле ойдон кармалат деп. Менин оюмча бул такыр туура эмес. Түшүш керек. Көтөрүлбөйт дегениңиз да кантип түшүп атса көтөрүлөт. Буну карашыңыздар керек. Буну сүйлөшүшүңүздөр керек. Бирок мындай маселе башка мамлекеттерде да бар. Мисал үчүн сары чыштамачылар кыймылы Францияда 18 жылдын аягында дал ошол бензин баасынан чыккан. Анткени мунайдын баасы эбегейсиз ылдый түшкөнүнө карабай, Францияда бензин арзандаган эмес. Кийин ал кыймыл пенсия реформасына каршы болуп өзгөрүп кетти. Бирок Кыргызстандын эли андай маселе жөнүндө көп деле ойлонбойт. Азыркы коронавирус кризисинен дагы дүйнөнүн эң бай мамлекеттери менен эл аралык ири корпорациялар утушка ээ боло тургандай. Жок эле дегенде алар уттурбайт. Кыргызстан болсо кошуна мамлекеттер менен ири дөөлөттөрдүн артынан гана жүрө алат жана анын өз алдынча аракеттери канчалык майда болсо дагы ошолордун саясатына каршы келип калса, андан Кыргызстан өзү гана уттурат. Мындай абалдан пайда табуу кыйын. Ошондо саламат калыңыздар.